Дагы кошумча гамма нож деген бир өзүнчө, бул башка бычаксыз операция кыла турган мүмкүнчүлүк, чоң отделение ачылып атканын бир айтып кетишим керек. Бул дагы чоң ийгилик. Мынакей, көрүп турасыңар, кандай чоң клиника. Бул жанагы айтып аткан өзбектик улуттук клиника, өтө зор клиника. Эми мен дагы эмнеге токтотуп, мынакей, бул МАНды көрдүңөр э. Бул МАН машина бизде ойлогон дальнобойщик эмес. Могундай силерге айтып кетейин, бул өзүнчө эле завод, мындайча айтканда, мобилдик диагностикалык, мобильный операция кыла турган, мобильный, любой жерге барып туруп жардам бере турган, высший технология менен операция кыла турган моундай бир передвижной машина деп койсок болот. Келгиле, кирип чыгалы. Баардык клиникада шартты жакшы кылыш үчүн лифт иштеш керек. Мынакей, бул биздин мобильный клиниканын лифти. Мына, лифттен кирдим дегенде, мынакей, бул жерден кандай технологияны көрдүңөр. Ангиограф деген операциондук стол, баардык өзгөчө жүрөккө кыла турган операциялык, баардык ушундай кымбат баалуу. Бул аппараттын мээси, мозг ушул жакта экен. Мынакей, кирип көрүшсө, иштеп аткан аппарат, бүт мээси ушул жактан. Мына, Philips аппараттын көрүп тартып кетсең болот. Мына, ушундай технологиядагы. Бул мен айтып кетет элем, СНГ өлкөсүндө, керек болсо Россияда да жок болуш керек деп эсептейбиз. Бул күчтүү эле Америка өлкөлөрүндө ушундай мобилдик операциондук бар. Бул жерден пациент келгенде операцияга чейин ошол эле замат аны анализ жүргүзө турган мүмкүнчүлүктөрү бар экен. Мынакей, технология көрүнүп турат. Бул жердеги аппараттардын баардыгы бүгүнкү заманбап технологияга жооп берген жакшынакай ушундай аппарат. Өтө кымбат экени, албетте, белгилүү. Мындайча айтканда, бүгүнкү күнү, мынакей, өзбек биздин туугандарыбыздын мүмкүнчүлүгү алдыга кетип, моундай нерсени биз кошуна катары пайдаланбасак болбойт. Анткени эмне көп, оору көп бүгүн. Андыктан чогуу биз менен болгула, дагы көп кабарларды айтабыз. Ассалам алейкум.